Пайгамбар салам айтат: бир кавым бир жерде топтолуп отуруп, Алланы зикир кылышса, ошол коомду периштелер ороп алат, рахмат да түшүп ороп алат. Аларга түшөт сакина, ушундай тынчтык, бейпейилдик түшөт. Аллах таала аларды зикир кылат, өзүнүн астындагы периштелерге зикир кылам: «Мына менин бенделерим, көргүлө, ушинтип жерде топтолуп алып зикир кылып атат», — деп периштелерге айтат экен. Пайгамбар салам Мекке жолдо жүрөт эле, бир тоодун астынан өтүп калды. Ал тооду Жамадон деген тоо деп айтылат эле. Анан айтты: «Тезирээк жүргүлө, бул Жамадондан муфариттер өтүп кетти бул жерден», — деди. Сахабалар: «Муфарид дегениңиз ким?» — деди эле. «Я Расулалла», — деди эле. Айтты: «Аллах тааланы көп зикир кылуучулар», — деди. «Алар мурунку даражага өтүп кетишти алар», — деди. Закират, зикир кылган, мурунку зикир кылган эркектер, аялдар, булар баары өтүп кетишти жогору даражага. «Силер да тезирээк зикирди көбүрөөк кылып, арттан жеткиле», — деди да. Раббисини дайым зикир кылып жүргөн адамдын сыпаты менен зикир кылбаган адамдын сыпаты өлүк менен тирикке окшош. Зикир кылып жүргөн адам тирүү, зикир кылбай жүргөн адам ал өлүк катары. Пайгамбар салам айтат: Аллах таала айтат: «Мен бир бендемди дайым ойлоп жүрөм жана ошол бендем менен бирге жүрөм, эгер ал мени эстеп жүрсө. Эгер мени эстесе өз напсындай, өзүнчө эле, мен аны өз напсымда эстеп жүрөмүн. Эгер ал мени бир элдин арасында эстеп жүрсө, мен аны андан да жакшыраак элдин арасында эстеймин, периштелердин арасында эстеп, ошолорго зикир кылам», — деди. Магфират. Пайгамбар айтат: Аллах таала айткан: «Ким бир жакшылык кылса, ага 10 жакшылык, балким андан да көбүрөөк берем. Ким бир жамандык кылса, ага ошо бир эле жамандыгына жаза берем же кечирип жиберемин. Ким мага бир карыш жакындаса, мен ага бир чыканак бою жакындайм. Ким мага бир чыканак бою жакындаса, мен ага бир кулач жакындайм. Ким мага басып келсе, мен ага чуркап барам. Ким мага жолукса жер толо күнөө менен, бирок Аллахка ширк келтирген болбосо, мен ага ошончолук магфират менен, кечиримдүүлүк менен жолугам». Пайгамбар салам айтат: Аллах таала айткан: «Ким мага бир жакын бендемди душман тутса, мен ага уруксат бердим согушка чыксын, согушабыз», — дейт да. Мени жакшы көргөн бендемди эч ким душман тутушка акысы жок, жаман көрүшкө акысы жок дейт да. Бендем мага жакын боло албайт, ошо мойнуга парз кылган нерсени аткаруу менен жакын болгондой да. Парз нерсени аткаруу менен Аллах таалага өтө жакын болот экен. Дайым менин бендем мага жакын боло берет нафил намаздарды окуй берип. Нафилди окуй берсе, мен кийин аны жакшы көрүп калам. Жакшы көргөндөн кийин анын уга турган кулагы болуп каламын, факат туура сөздөрдү угат. Көрө турган көзү боломун, эми жакшы нерселерди көрөт. Кармай турган колу болом, эми жакшы нерселерге колун иштетет. Баса турган буту болом, эми жакшы сооп иштерге баса турган болуп калат. Эгер бирдекени сураса, мен ага беремин. Бирдекеден сактоо сураса, сактаймын. Мен экиленбейм эч бир нерсеге. Бир ишти кыла турган болсом, ойлонбостон кыла берем да. Кылсамбы, кылбасамбы деп экиленбейм. Бирок экиленип каламын бир момундун жанын алууда. Ал өлүмдү жаман көрөт, мен анын күнөөсүн жаман көрөм. Аны өлтүрөйүн десем, ал өлүмдү жаман көрөт. Тек коеюн десем, ал тирүү жүрө берсе, күнөө кылып коет. Ушунда эмне кылсам экен, өлтүрсөм экен, өлтүрбөсөм экен деп экиленип калам дейт да. Ошон үчүн анан аны албетте жанын алыш керек болуп калат. Жанын аламын. Жанын албасам, ал күнөө жасабайт.